Нарын теле көрсөтүүлөрүн кайрадан актуалдуу маек көрсөтүүсү улантат. Аны түз эфирде мен Гүлзат Мокянова алып барам. Саламатсыздарбы? 2022 жылдын 1-июнунан тарта өлкөдө социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү 50%га көбөйтүлдү. Бул үчүн республикалык бюджеттен 1 миллиард сомдон ашык каражат каралды. Эртеңден тарта ар айлык үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алгандар, 1-2 жана 3 топтогу майыптыгы бар жарандар, ата энесинин биринен ажырагандар жана баатыр энелер 50%га көбөйгөн каражатты колдоруна ала башташат. Ал эми ушул жылдын 1-октябрынан тарта пенсиялардын дагы көбөйөрү күтүлүүдө. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө мына ушул багытта кененирээк кеп кылмакчыбыз. Бул үчүн студиябызга Нарын райондор аралык эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын башкы адиси Султанова Айнура Мокеновна жана Нарын райондук социалдык фонд башкармалыгынын башчысы Кенжекеева Динара Алчалбековналар келди. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер биздин студиябызга. Урматтуу көрөрмандар, сизде жогорудагы тема боюнча кызыктырган суроолор, сунуш пикирлер болсо, экрандагы WhatsApp номерине калтырсаңыздар болот. Бул үчүн биздин студиябызга келген адистер жооп беришет. Алгачкы эле сурообуз үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жөлөк пулу тууралуу болмокчу. Айнура айым, айтсаңыз, Нарын шаарында жана Нарын районунда үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган үй бүлөлөрдүн саны, анын ичинде канча бала ушул мамлекеттик каражатты алып келишет? Алар буга чейин канча алып келишкен? Эми ушул көбөйтүлгөн баягы жарлыктын негизинде канчага көтөрүлдү ушул акы? Жакшы болот, саламатсыздарбы? Биздин Нарын райондор аралык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгы боюнча бүгүнкү күндө 1878 балага үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алуучулар каттоодо турушат. 16 жашка чейинки балдары бар үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алышат. Бул шаар боюнча, Нарын шаары боюнча 837 үй бүлө, Нарын району боюнча 1041 үй бүлө ушул үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алышат. Кыргыз Республикасынын президентинин 14 май 22 жылдагы 153 жарлыгына ылайык ушул категориядагы үй бүлөлөргө жөлөк пулунун саны көбөйтүлдү. Мурда 810 сом, буга чейин 1-июнга чейин 810 сом болсо, азыркы 22 жылдын 1-июнунан тартып 1200 сомго көтөрүлдү. Бул райондук коэффициенттер менен биздин райондун аймагында жайгашкан айылдардын коэффициенттери ар башка болгондуктан мен сиздерге телекөрүүчүлөргө түшүндүктүү болуш үчүн айтып кетейин. Мурда 1-2 коэффициент менен 972 сом алып келген үй бүлөлөр 1440 сом ала алышат. 1053 сом 1-3 коэффициент менен алгандар 1560 сом, 1-4 коэффициент менен 1134 сом алып жүргөндөр 1680 сом, 1-5 коэффициент менен 1215 алып жүргөндөр 1800 сом, 1-6 коэффициент менен ылакол 1296 сом алып жүргөндөр 1920 сом, жер көчкү айылынын жашоочулары 1377 сом алып жүрсө, бүгүнкү күндө 2040 сом алышат. Бул болсо бир балага. Ошондо ар бир үй бүлөдө канча бала болсо, ушул сумманы көбөйтсөк болот. Рахмат. Динара айым, айтсаңыз, Нарын районунда жана Нарын шаарында пенсия курагындагылардын саны канчага жетти? Биз билгенден ушу жыл сайын ушу пенсияга чыккан жарандарыбыздын саны көбөйүүдө, аларга дагы ошо өздөрүнүн иштегенине жараша баягы пенсиялар да чектелип келатат. Анан баягы жаш курагы, майыптуулугу, багуучусунан ажырагандар болуп дагы бөлүнөт эмеспи? Анан негизинен эле ушул шаар менен райондо пенсия курагындагылардын саны канча? Анан аларга каралып жаткан бюджет кандай болуп атат? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү күндө Нарын райондук социалдык фонд башкармасы 17515 пенсионерди тейлешет. Мунун ичинен 14391 каарылыгы боюнча по инвалидности деп коебуз, майыптуулугу боюнча 2031 адам, анан багуучусунан ажыраган пенсионерлерибиздин саны 1083. Бир айда керектелүүчү пенсиянын өлчөмү 124 миллион 300 сом. Ушу Нарын шаары менен Нарын районунун пенсионерлерине ушунча акча каражат бөлүнөт. Бүгүнкү күнү социалдык фонд тарабынан ар бир айдын 10 числосунан баштап биз пенсионерлерди өз убагында берип келатабыз.
Рахмат. Айнур айым, айтсаңыз, ушу жана башында айтып өткөндөй эле ушу жалпы орнун майыптарынын дагы баягы ар айлык жөлөк пулу көбөйтүлдү деп атабыз. Биринчи, экинчи, үчүнчү топтогу. Бул баягы кандайча өзгөрдү, эми канча ала башташат ушул жарандар? Жогоруда аталган жарлыкка ылайык жалпы орнун майыптар деп ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар деп коебуз. Биринчи, экинчи, үчүнчү топтогу ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жөлөк пулдары көбөйтүлдү. Бул болсо биринчи топтогу ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын, мисалы үчүн 2022 жылдын 1-июнуна карата 2500 сомдон алып келген болсо, бүгүнкү күндө 5500 сомго көтөрүлдү. Экинчи топтогулардыкы 2000 сомдон 3000 сомго көтөрүлдү. Үчүнчү топтогу ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардыкы 1500 сомдон 2000 сомго көтөрүлдү. Муну дагы деле жанагыдай райондук коэффициенттер боюнча көбөйдү. Ошондо райондук коэффициенттер менен болгондо 1-2 коэффициенттен болгондо 2400 сомго көтөрүлдү. Эң жогоркусу жер көчкү айылында жашоочулардыкы 3400 сомго жетти. Ортодо ошо коэффициенттерге ылайык жогоруларды бар жөлөк пулдар. Ошондо Нары шаар менен районунда канча жаран ушу майыптыгы боюнча жөлөк пул алат? 663 жаран ушул категорияларга кирет. Ушул адамдардын жөлөк пулдары көбөйтүлдү. Ал эми тиги 1878 болсо, үй бүлө болсо, ал 16 жашка чейинки балдары бар жардамга муктаж үй бүлөлөр болуп эсептелет. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздерде ушу пенсия сурагына жеткен болсоңуздар, же болбосо пенсияга чыга албай жүргөн болсоңуздар, мамлекеттик жөлөк пулду ала албай жүргөн болсоңуздар, же болбосо ушу адистерге атайын бере албай жүргөн суроолоруңуздар болсо, экрандагы WhatsApp номерлери аркылуу берсеңиздер болот. Бизге келген алгачкы суроолор бар экен, WhatsApp'тан келиптир. Саламатсыздарбы? Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жөлөк пулу көбөйөбү? Кандай? Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жөлөк пулу көбөйөбү дейт. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жөлөк пулу 18 жашка чейинки балдар, булар биз Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2011 токтомуна ылайык көбөйтүлгөн. 1 октябрдан 2021 жылдын 1 октябрынан бир жолу көбөйтүлдү. 2022 жылдын 1 январынан дагы 100%ке көтөрүлгөн. Бул указга ылайык бул категориядагылардыкы көтөрүлбөйт. 18 жаштан өйдө майыптуулугу бар жарандарга камкорчуга акча төлөнө баштайбы? Төлөнө баштаса канча сом дейт? Бул ушу жана ассистенттерге карата суроо окшойт. Ассистенттик акы көрсөтүү боюнча азыр 18 жашка чейинки балдарды багууга жана көзөмөлгө муктаж балдарга баккан багуучуларына төлөнүп атат 4900 сомдон. Ал эми бул 18 жаштан жогорку багууга жана көзөмөлгө дайыма муктаж жарандардын багуучуларына ушул указ жаңы 153 указга ылайык каралып атат, бирок азыр белгиленип атат, бирок каралып толук көбөйтүү деген азыр боло элек. Биз азыр бул боюнча эч нерсе айта албайбыз. Бул боюнча президентибиз ошо каражаттарды табуу боюнча чараларды, иш чараларды көрүү боюнча тапшырма коюлду, бирок азыр чектөөлөр боло элек да, көбөйтүү боло элек. Мурунку чыккан баатыр энелерге да акча кошулабы дейт. Ошо бизде да өзүбүздө ушул боюнча суроо бар эле. Негизинен ушу жанагы жарлыктын негизинде баатыр энелердин дагы баягы акысы көбөйдү, Бул боюнча кененирээк маалымат берип кетесизби? Баатыр энелердики бул көбүнчөсүн бизде баатыр энелер социалдык фонд тарабынан алышат жөлөк пулдарды, пенсияларды. Бизде болсо ошо эмгек стажысы жоктор, жер үлүшү жоктор, ушундай бул ал бизде башкармалык боюнча 5 гана адам каттоодо турат. Булардыкы да 2500 сомдон 3000 сомго көтөрүлдү. Ушу 5 эле адам алат бизденчи. Негизгисин баарынын баатыр энелердин дээрлик көпчүлүгү соцфонддон алышат. Рахмат. Ушу социалдык фонддун башчысына суроо бар. Динара айым, айтсаңыз, ушу негизинен ушу 1 октябрдан тарта пенсиялар көбөйөт деп атабыз. Негизинен бул реформа дейбизби, бул жаңылык кандайча ишке ашат? Азырынча баягы эсептөөлөр жүрүп атабы? Канча көбөйө турган болсо, канча пайызга көтөрүлгөнү жатат? Эми азыр айтып кетсек, биз жыл сайын ушул октябрь айында министрлер кабинетинен токтому чыгат. Ошонун негизинде биз пенсияларды көбөйтөбүз.
азыркы учурда долбоорлор бар, бирок так айтканда базалык өлчөм канчага көбөйөт, камсыздандыруу өлчөмү канчага көбөйөт, ал кагаздар келе элек. Ошон үчүн 1 октябрдан баштап кандай токтом чыкса ошого жараша биз пенсияны көбөйтүп беребиз. WhatsApp'tan келген суроо бар экен. Актала району Терек айылы 54 жаштамын, 2-группа бөйрөк боюнча азыр 4500 сом алам. Бизге кошулабы сом дейт. Бул киши эгер социалдык фонддун карамагындагы пенсионер болсо, жок. Азыр биз пенсионерлерге кошумча төлөмдөрдү жүргүзбөйбүз. Баары тең 1 октябрдан баштап гана кошулат. Саламатсыздарбы? Боюнда барлар кандай сүйүнчү акча алышат, жери да каралабы дейт. Негизи ушул балага сүйүнчү төлөк пулу боюнча кимиңиздер толук маалымат берип кетесиздер? Балага сүйүнчү боюнча бул биздин компетенцияга кирбейт. Биздин социалдык өнүгүү башкармалыгынын компетенциясына кирбей калган. Башында бизден балага сүйүнчүлөр төлөнгөн, бирок кийин ал ГРСке өткөн да. Ошон үчүн бала төрөлгөндөн кийин эле ошол төрөт үйүнөн бүт документтери тарзиделип, ГРСке өткөрүлөт дагы. Ошол жактан сразу эле өздөрүнө счет ачылып, ошол жерден банктан эле ала беришет. Мен 54 жаштамын, 2-группадагы инвалидмин, соцфонд менен пенсия алам, көбөйүп отуруп 7000 сом болгон, мага кошулабы эми дейт. 1-июндан баштап сизге кошулбайт, урматтуу биздин кардар. 1 октябрдан баштап кошулат. Райондо 80 жаштагыларга же андан ашкандарга эмне үчүн бир жолу жардам берилбейт? Баатыр энелерге акча кошулат экен, эмне себептен эне даңкы медаль энелерине эч нерсе кошулбайт дейт. Баатыр энелерге деп социалдык фонд тарабынан пенсиясына 1,5 сом кошулат, надбавка деп коебуз. Ал эми башка категориялар бул мыйзамда каралган эмес. Ошо эне даңкына медалин алгандар баягы эч кандай жөлөк пул ала алышпайт. Жок, ала алышпайт, кошумча төлөнбөйт. Мен мать одиночкамын, күйөөм экөөбүз ажырашып кеткенбиз, бирок неке кагазыбыз жок болчу. Улуу кызым атасынын фамилиясында болчу, 2 кызым болсо менин фамилиямда. Ошого пособие тапшырайын дедим эле, эмне документтер керек, анан акчасы канча сом болот бир балага дейт. Бул жараныбыз биздин башкармалыкка кайрылыш керек, болгон документтерин алып кайрылыш керек. Түндүк программасы бар бизде. Ошол программа менен кирип, бүт кирешелери эсептелет, көрүлөт. Ошол жерден балдардын баягы өзүнүн паспорту, расторжениесин алып, балдардын метрикаларын алып, жашаган жеринен справкаларын алып бизге кайрылса, ошол жерден адистер кабыл алып, чектелет же чектелбей турганын айтышат. Жол жобосун баарын түшүндүрүп беришет. Менин уулум 23 жашта, бала кезинен майып, буларга кошулабы, пособие менен алабыз, 1-группа дейт. 1 топтогу бала кезинен ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жана айтып өткөндөй, ошо 211 топтомдун негизинде 1 октябрдан баштап бир жолу, анан 50%ке 1 январь 2022 жылдан баштап 100%ке көтөрүлгөн. Бул жолу бала кезинен майыптарга көтөрүлбөйт, кошулбайт. Бул саламатсызбы? Бул майыптардыкы соцфонддукубу же соцпомощтогулар элеби? Себеби биздики көбөйбөйт, соцфонддогулардыкы эмне себептен андай, меники 2 топ Кошкордон эмнеге соцфонддогулардыкы көбөйбөйт дейт. Майыптыгы боюнча соцфонддон алат окшойт бул көрүүчү, анан эмне себептен биздики көбөйбөй калды деп атат да, түшүндүрүп кетсеңиз. Эми бул министрлер кабинетинин токтому именно ошол иштебеген пенсионерлерге деп чыккан. Ошон үчүн социалдык фонддун пенсионерлеринин пенсиясы 1-июндан баштап көбөйбөйт. Саламатсызбы? Пенсияда бирок иштеген болсо, маянадан соцфонд деп налог кармалабы же айлыгы толук эсептелип, соцфондко удержание болбойбу? 18 жаштан жогорку 1-группада майып баласын баккан адамга июндан баштап пособие чектелеби? Эмне документ даярдаш керек? Биринчи ушу пенсия боюнча экен. Иштеп аткан пенсионер суроо берип атат окшойт. Иштеп аткан пенсионерлерден 8% камсыздандыруу төлөмдөр кармалат.
ошол 8% кармалган камсыздандыруу төлөмдөрүбүз жылдын ичинде топтолуп, биз 1 январдан баштап СП2 деп пенсияңыздарга кошумча төлөп беребиз. Ушул кошумча төлөмдөр ушул айынан баштап төлөп беребиз. Атасы каза болгон, апасы мигрант, үйдө жок 3 баласына кандай кылып пенсия ала алат дейт. Эгер атасы каза болгонго чейин иштеп жүрсө, эгер иштегендиги тууралуу болгон документтери бар болсо, бул балдардын опекуну бар болуш керек. Соттун чечиминин негизинде биздин социалдык фондко башкармалыгына кайрылсаңыз, биз жардам беребиз. Эгерде атасы каза болгонго чейин ал иштебеген болсо, жер үлүшү да жок болгон болсо, анда биздин башкармалыкка кайрылса болот. Фондко биринчи кайрылып, ал жактан чектелбей тургандыгы жөнүндө аныктамасын алып, бизге кайрылса, анда биз тараптан чектелет. Биз жана башында айтып өтпөдүкпү, ушу 1-июндан тарта ата-энесинин биринен айрылган балдардын дагы жүлөк пулдары көбөйдү деп, ушул боюнча маалымат берип кетсеңиз, Айнур айым. Ата-энесинин бирөөнөн, башкача айтканда багуучусунан ажыраган балдарга жогоруда айтылгандай 211-токтомдун негизинде да көтөрүлгөн. Эми бул жолу дагы ушул 153 указга ылайык багуучусунун бирөөнөн ажыраган балдарга дагы жөлөк пулдар көбөйтүлдү. Мурда 2,5 сом болгон, 2.000 сом болгон болсо, азыр 3.000 сомдон болду. Коэффициенти жок болгондон, анан муну коэффициенттер менен көбөйткөндө айтып кетейин, 1-2 коэффициент менен мурда 2.400 алып жүргөн болсо, азыр 3.600 алып калды. 1-3 коэффициент менен 2.600 алып жүргөндөр 3.900 алып калды. 1-4 коэффициент менен 2.800 алып жүргөндөр 4.200. 1-5 коэффициент менен 3.000 алып жүргөндөр 4.500. 1-6 менен 3.200 алгандар 4.800. 1-7 коэффициент менен 3.400 алып жүргөндөр 5.100 сомго көтөрүлдү. Рахмат. WhatsApp'tan келген суроо бар. Эмне себептен ветеран трудага эмнеге жеңилдиктер жок, иштеген үчүн алдык да дейт. Эмгек ардагерлерине кандай жеңилдиктер бар негизинде? Бул боюнча мыйзамда ошо эмгек ардагерлерине мындай жеңилдиктер каралган эмес да, бул согуш ардагерлерине каралган, согуштун катышуучуларына ылайыктанган гана жеңилдиктер каралган да. Бул эмгек ардагерлерине андай мыйзам жок, мыйзамда каралган эмес да. Менин келинимдин биринчи күйөөсүнөн 2 баласы бар экен, өзүнүн наамында экен, бизге келип бирди турду, алда өзүнүн наамында пособия чектетсе болобу дейт. Пособия чектетсе болот. Ал үчүн жана жогоруда айтылгандай документтерин алып, паспортун, нике күбөлүгүн, аял күйөөсү экөөнүн тең паспортун алып, балдардын метрикаларын алып, жашаган жеринен справкасын, аныктамасын алып, биздин башкармалыкка кайрылса, эгерде үй бүлө жардамга муктаж болуп аныкталса, анда пособия чектелет. Үйүн барып, биздин кызматкерлер үйлөрүнө атайын визит жасаганга акыбыз бар. Ошо үй турмуш шарттарында каралат да. Бул жерде түндүк программасынан болгон кирешелери, транспорт бүт бардыгы каралат. Андан кийин сырткары дагы визит жасап, үйдү дагы карап, чындап жардамга муктаж үй бүлө болсо, анда чектелет. Биз атам менен чогуу жашайбыз, 3 балабыз бар. Пособия тапшыралы десек, пенсия аласыңар деп болбой жатышат. Тапшырсак болобу дейт. Атасы менен жашашат экен, анан пенсия бар деп пособия чектелиптир да, ушул кандай? Жок, пенсия доходко кирбей калган. Мурда кирчү, мурда майыптардын жөлөк пулдары дагы, пенсиялар, үйдө болгон доход кирчү. Азыр болсо карылыгы боюнча, мисалы үчүн пенсия алган атасы, кайнатасы, кайненеси болобу, ата-энеси болобу, майыптуулук алган үй бүлө мүчөлөрү болобу, алар доходко кирбейт. Азыр мына доходко ошол иштеген эмгек акысы кирет, жер үлүштөн түшкөн кирешелер кирет, огороддон түшкөн кирет, мал жандыктар кирет, жанагы автомашинасы барлар жылдарына жараша ошолор эсептелет. Мындай пенсионерлердин пенсиялары доходко кирбейт. Россияда иштеген жарандар пенсияны кантип камсыз кылса болот? Негизинен эле ушу эмгек мигранттары кийин ушу пенсияга чыкканда кандай шарт менен чыгышат? Биздин социалдык фонддун Евразия
өлкөлөрдүн биримдиктеринин ичинде өлкөлөрдүн арасында Беларусь, Россия, Казакстан, Азербайджан, анан Кыргызстандын ортосунда макулдашуу бар. Ошонун негизинде 1 январь 2021 жылдан баштап эгер жарандар ошол жашаган өлкөдө 1 жылдан кем эмес стажы бар болсо, ошол жерден пенсия чектеткенге укугу бар болот да. Анан эгер мисалы үчүн 3 өлкөдө иштесе дагы, кийин азыркы туруктуу жашап аткан өлкөсүндө пенсия чектетип, бирок мурунку иштеп камсыздандыруу төлөмдөрдү төлөгөн өлкөлөрү өзлөрүнө тийиштүү пенсиясын төлөп беришет. Саламатсыздарбы? Мен 4 балага 4800 сом үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жүлүк пулун алчумун. Ошондо эми канча алып калам? Бизге да кошулабы дейт. Кайсыл жактан экен жазбаптыр. Жана башында бизге келген адис айтып өткөндөй, ар кайсы райондуку жана Нары шаарыныкы ар башка. Сиз кайсыл жакта жашаганыңызды айтсаңыз, балким бул жактан эсептеп беришмек. Урматтуу телекөрүүчү. Менин келиним жаңы төрөгөн, биз менен чогуу жашайт. Мен пособие алам, келиним пособие ала алабы дейт. Жаңы төрөптүр. Келин менен чогуу жашап атат, Мен пособие алам, келиним пособие ала алабы дейт. Өзү пособие алат бекен? Өзүм да алам дейт. Өзү да алат. Жанагыдай эле муктаждыкты аныктайбыз. Жанагыдай эле үй бүлөнүн жыйынтык кирешесин эсептейбиз. Ошондо жардамга муктаж болуп, үй бүлө жардамга муктаж болуп аныкталса, анда алат. Эгерде жардамга муктаж болбосо, анда пособие чектелбейт. Ал үчүн жанагыдай документтер менен биздин башкармалыкка кайрылып, бүт адистер түшүндүрүп беришет, кайрылып маалымат алсаңыздар болот. Мен 10 жылга чукул иштедим. Пенсияга кайсы жактан чыгам? Соцпомощтонбу же соцфондтонбу дейт. Негизинен эле биздин телекөрүүчүлөрдө ушу кайсыл жактан пенсияга чыгам деген суроо көп келип атат. Анан түшүндүрүп кетсеңиздер. Эми социалдык фонд тарабынан эгер биздин жарандар иштесе, камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп жүрсө, анда социалдык фонд тарабынан пенсия чектелет. 10 жылдык стажы бар болсо, бул жаран эркек кишиби же аял кишиби ошондо жазбаптыр. Албай биздин өзүбүздүн требованияларыбыз бар. Ошого жараша, мисалы үчүн эркек киши бийик тоолуу шартта жерлерде жашаган болсо, 55 жашында общий стажы 25, анын ичинен 20 жыл ошо бийик тоолуу шартта жерлерде жашаса, пенсияга чыга алат. Эгер 10 жылдык стажы эле бар болсо, ал бийик тоолуу шартта жашабаган жаран болсо, 63 жашында эркек адам чыга алат, аял киши болсо 58 жашында чыга алат. Саламатсыздарбы? Опекун болгон үй бүлөгө жардамдар болобу? Бала экинчи топтогу майып дейт. Экинчи топтогу майып баланы багып алышкан окшойт телекөрүүчүлөр. Экинчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бала болсо, ага эми экинчи топтогу болгондон кийин бул уже 18 жаштан өткөн уже чоң адам да. Ал майыптуулугу боюнча социалдык жүлүк бул чектелип атат. Андан сырткары жардам боюнча эми гуманитардык жардамдар жөнүндө айтып атат болуш керек. Көрүүчүбүз гуманитардык жардамдар үчүн ан үчүн бизге башкармалыкка кайрылып, арыз менен кайрылса, жанагыдай үй шарттарын текшерип, эгерде үй бүлө жардамга муктаж болсо, ошо гуманитардык жардам алуучулардын тизмесине киргизилип, анын жардамдары келгенде берилет. Рахмат. Саламатсыздар, мен жолдошум орган тарапта иштегендиктен пенсия мага чектелген. Жолдошум каза болуп калган, мага пенсия кошулабы же ички иштер көбөйтөбүз, уулума да чектелген, ага да кошулабы дейт. Ички иштер органдарында иштейт экен, анан жолдошум каза болуп калгандан кийин пенсия мага кошулабы деп атат. Жок, бул кишилердин категорияга кирбейт. Бул биздин категорияга кирбеген кардар экен да. Ал ошо өзүнүн ички иштер министрлигине кайрылыш керек. Уулум 9-класста окуйт, пособияга документ тапшырсам, пенсия жер кошулабы же кошулбайбы? Пенсия менен жашайбыз, пенсияны 4600 сом алам. Нарын облусу Ак-Дала районунда жашайбыз дейт. Бала 9-класста окуйт? Пособияга документ тапшырсам, пенсия дагы жер дагы кошулабы дейт. Пенсия кошулбайт, жер үлүштөн түшкөн киреше кошулат. Үй бүлө мүчөсү канча болсо, ошо жыйынтык киреше эсептелет. Анан кийин ошондо эгерде жардамга муктаж болуп аныкталса, анда пособие чектелет. Пенсия кирбейт. Эмгек пенсиясы кирбейт. Ушуну эсиңиздерге алсаңыздар, мурда
майыптуулуктун жөлөкпулдун дагы кирчү, пенсияда киришеге кирчү, азыр ошо пенсиядагы жөлөкпулдардын баары кирешеге кирбей калганда жыйынтык кирешеге эсептелбейт. Жумга району Байзак айылы 2 балага 1950 сом алабыз, эми канча сом алабыз, жооп берип коесузбу? Урматтуу телекөрүүчү, бизде Нарын шаары жана Нарын районундагы социалдык фонд жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын адистери келди, Жумга районунан келген жок. Социалдык фонд башкармалыгына суроо берсек, айтсаңыз, ушу негизинен эле баягы мындан 2 ай мурун коомчулукта ушу пенсия жашын кураган көбөйтүү, узартуу боюнча да кызуу талкуу болгон. Анан телекөрүүчүлөрдөн да суроолор келип атат, узартылабы, эми канча жаштан чыга баштайбыз деген дагы. Ушул боюнча толук маалымат берип кетсеңиз кененирээк. Эми бул айтылган маалымат азырынча долбоор. Келечекте бул маселе каралат. Пенсияга чыгуучу возрастты көбөйтөт деген пункттар бар болчу да. Анан азырынча бул только долбоор. Азыр биз мурунку иштеп аткан мыйзамдардын негизинде гана пенсияны чектөөлөрдү жүргүзүп атабыз. Эгер боло турган болсо, бир 5-6 жылдан кийин болуп калышы мүмкүн, долбоор даярдап атат. Долбоор болуп аткандан кийин эми 5-6 жыл болбосо дагы 2-3 жылдын ичинде бул долбоор кабыл алышы мүмкүн. Бирок быйыл чыга тургандарга эч кандай тиешеси Жок. Менин жашым 52-де, аял общий стаж жетет, отчисление в соцфонд жетпегендиктен пенсия чыга албай жүрөм. 55 чыкканда чыга аламбы? Азыркы учурда иштейм дейт. 52 жаштагы аял киши общий стаж жетет дейт. Соцфондко стажым жетет дейт. Жетпегендиктен пенсия чыга албай жүрөм. 55 чыкканда чыга аламбы? Азыркы учурда иштейм дейт. Общий стажыңыз канча болгондугун жазбаптырсыз, урматтуу кардар. Эгер мүмкүн болсо биздин социалдык фонд башкармасына өзүңүз кайрылсаңыз, же мен өзүмө деле келсеңиз, болгон документтериңизди алып келсеңиз, биз карап анан туура чечимге келебиз. Мен 1-чи группадагы инвалидмин, 3 балам бар, аларга пособия чыкпайт. Неге дейт? Башкармалыкка кайрылып көргөнсүзбү, ошону билбей атабыз. Башкармалыкка кайрылыңыз, тиешелүү документтерди алып башкармалыкка кайрылсаңыз, сизге же чектөө же чектебөө жөнүндө түшүндүрүп беришет. Жана да кайталап кетейин, бизде түндүк программасы бар. Ошол түндүк программасынан сиздин болгон кирешелериңиз аныкталат. Ошол боюнча жооп беришет адистер. Ал эми майыптуулук боюнча жөлөкпулуңуз кирешеге кирбейт. Саламатсыздарбы? Мен 3-чү топтогу майыпмын, бирок пособия менен эмес, пенсионерлер менен чогуу алам. Бизге да кошулабы дейт. Бул киши биздин кардар окшойт. Дагы бир жолу кайталап кетейин. Социалдык фонд тарабынан майыптуулугу боюнча пенсияны алган жарандар 1-июндан баштап пенсияларына кошумча төлөмдөр жүргүзүлбөйт. Соцфондко накопительный каражат боюнча маалыматты толук айтып койсоң оор дейт телекөрүүчү жазыптыр. Бүгүнкү күнү бул аябай чоң маселе көтөрүлүп атат. Бул топтомо фонду боюнча жакында эле министрлер кабинетинен токтому чыккан. 6-июндан баштап буйруса күчүнө кирет. Топтомо фондуну ар бир иштеп аткан жаран 2% төлөйт. Эгер жарандар ипотекалык кредит алган болсо же ипотекага үй алып аткан болсо, именно госипотека эмес, беркинде коммерциялык ипотека деле болсо, ушул токтомдун негизинде эгер топтолгон каражаттары 50 миң сомдон кем эмес болсо, ушу ипотекалык кредиттин 1-чи бөлүгүн төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөр болот. Аны үчүн Нарын райондук социалдык фонд башкармасына кайрылсаңыздар болот. Мен жумушка иштеп 8 жылдык стажым бар. Өзүм азыр 57-демен, 2 балам бар. Качан чыгам пенсияга, андан бери иштеген жокмун дейт. 8 жылдык стажысы бар, 2 баласы бар, 57-де. 58 жашыңызда чыга аласыз пенсияга. Мен 52 жаштамын, жолдошум 2-чи группада майып, 4 балам бар. Пенсияга качан чыгам дейт.
майып дейби. 52 жаштамын, жолдошум 2 группада майып, 4 балам бар. Пенсияга качан чыгам? 52 жашта болсоңуз стажыңыз канча экенин жазып алыптырсыз, анан Жолдошу 2 группа. жолдошуңуздун өзүңүздүн пенсияга чыкканга эч кандай немеси жок. Ошон үчүн биздин башкармалыкка кайрылсаңыз документтериңизди алып келип. Саламатсызбы? Мен аптекада иштечүмүн. Казыр төрөп үйдөмүн. Күйөөм иштебейт, ЗАГСыбыз бар, пособия чектелеби? Жеңем каза болуп калган, балдары пенсия чектелген, кайра пособия чектелеби нарындан? 2 балам бар, аялым менен ажырашып кеткен, балдарымды өзүм багам, канча пособия чектелет дейт. Бул жакта 3 суроону бир жазып коюптур, бирден окуйм. Аптекада иштечүмүн, казыр төрөп үйдөмүн, күйөөм иштебейт, ЗАГСыбыз бар, пособия чектелеби дейт. Азыр декретте экен, анан күйөөм да иштебейт дейт, ЗАГСыбыз деле турат дейт, бирок пособия ала алабызбы дейт. Жана жогоруда айткандай эле ушу башкармалыкка биринчи кайрылып көрүшүңүздөр керек. Кайрылбасаңыздар биз эчтеке бул жерден эчтеке айтып бере албайбыз. Анткени программа түндүк программасы иштеп турат башкармалыкта. Ошого келип кайрылгандан кийин сиздердин даныйларыңыздардын баарын киргизгенден кийин анан сиздердин маалыматтар чыгат да, анан ошол маалыматка карата чектөө же чектөбөө жөнүндө чечим кабыл алынат. Пособия чектөө же чектөбөө жөнүндө. Ошентип кайрылбай эле мындай суроо бере бергенде биз мындай жооп бере албайбыз чынында. Ошон үчүн кайрылыңыздар. Кандай болгон күндө дагы бир кайталап кетейин. Жолдошуңуздун өзүңүздүн паспортуңуз, балдардын метрикалары, жашаган жериңиздерден справкаларыңызды алып алып келсеңиздер, анан кийин бүт түндүк программасынан көрүнөт маалыматтар. Анан ошондо жанагыдай чечим кабыл алынат да. Сиздерге эгерде чектеле турган болсо, мына чектелет деп документтериңизди алып, андан кийин визит жасап үйлөрүңүзгө көрүп, жашоо шартыңыздардын баарын көрүп, анан же чектелерин же чектелберин айтып беришет да адистер. Мындай болгондо мен сиздерге айта албайт экенмин, кандай решениеңер бар, кандай мүлктөрүңөр бар дегендей. Негизинен эле ушул жылы ушу бардык тармактарды санариптештирүү боюнча да бир топ иштер аткарылып атат. Анан социалдык фонд тармагында ушу санариптештирүү боюнча кандай иштер аткарылып атат? Негизинен эле бардык жарандарда баягы дайыма эле социалдык фонддун имаратына барып кайрыла бергенге эле мүмкүнчүлүгү болбойт. Ушу үйдөн отуруп, ушундай бир чыкпастан сиздерден кандай бир маалыматтарды алып, кандай жардамдарды алышат аралыктан ушу санариптештирүү боюнча негизинен эле эмне иштер аткарылып атат сиздердин башкармалыкта? Санариптештирүү боюнча биздин социалдык фонд башкармасында дагы көп жумуштар жасалып атат. Биз ар бир жарандын, ар бир пенсионердин пенсиялык иш кагаздарынын баарын тең бүгүнкү күнү ушу элек программасы менен иштейбиз. Ошол программага болгон жарандардын маалыматтарын баарын киргизип бүттүк. Эми буюрса бул 1-июль 2022 жылдан баштап пенсиянын төлөнүшүн дагы ушул элек программасы аркылуу төлөп бергенге биз даярданып жатабыз. Мындан тышкары социалдык фонддун өздүк кабинети деген бар. Ал өздүк кабинетке кириш үчүн жарандарыбыз жана ЦОНго кайрылыш керек. ЦОНго барганда электрондук кол тамга алышат. Ошонун негизинде эле соцфонддун сайтына киришсе, өзлөрүнө тийиштүү маалыматтарды пенсиянын өлчөмү жөнүндө, пенсиясына канча акча кошулду, качан чыга алат, же болбосо үйдөн отуруп эле сиз айткандай документтерин жанакы копияларын өткөзүп туруп, ошо социалдык фонд башкармасына барбай туруп пенсияга чыкканга укугу болот да. Жер менен пенсияга чыккандарга эмнеге аз кошулат дейт? Эми өзүңүздөр билгендей, жер менен жер үлүшүү үчүн камсыздандыруу төлөмдөрү өтө аз. Бир жылда мисалы үчүн 30 соттук жери бар киши 25-30 сомдун гана өлчөмүндө акча каражат төлөшөт, бирок ошол 30 сом бир жылдык эмгек стажы деп эсептелинет да. Анан ушул жарандарыбыз эң минималдык пенсиялыкты алышат. Анан ошого жараша биз жанакы 1-октябрдан баштап базалык бөлүм кошулабы же камсыздандыруу бөлүмгө кошулабы деп атканыбыздын себеби, эгер базалык өлчөмгө кошулуулар жүргүзүлсүн десе, анда бардык жарандарга кошулуп калат. А эгер камсыздандыруу бөлүгү кошулсун десе, анда ушу жер үлүшүү менен пенсияга чыккан жарандарыбызга пенсиясы кошулбайт. Рахмат.
Бизге WhatsApp'tan келген суроолор ай абагындай көп болуп атат. Саламатсыздарбы? Менин 3 балам бар, жөлөк пул ала албайбыз. Күйөөм жалгыз иштейт, акчасы эчтекеге жетпейт. Квартирада жашайбыз. Байлар алат, эмнеге карапайымдар албайт? Сөзсүз эле чоңдорго арыз жазыш керекпи? Негизинен эле ушул жанагы Айнур айым айтсаңыз, үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алуунун шарттары кандай? Канча баладан кийин алыш керек? Баягы ошону түшүндүрө кетсеңиз, бул жакта көрүүчү сурап атат. Эмне себептен биз ала албайбыз? 3 балам бар дейт. Күйөөм иштейт дейт. Үй бүлөгө көмөк жөлөк пулу 16 жашка чейинки балдары бар үй бүлөлөргө чектелет, 16 жашка чейинки балдарга. Ал чектөөнүн алдында биринчи үй бүлөнүн жыйынтык кирешеси эсептелинет да. Үй бүлөнүн жыйынтык кирешесине жанагыдай айткандай эмгек акы кирет, жер үлүштөрүнөн түшкөн кирешелер кирет, огороддон түшкөн кирешелер кирет, автомашинасы жылына чыгарылган жылына жараша ошол автомашиналар кирет. Ошол маалыматтардын баары биздин жана түндүк программасында камтылган да. Ошон үчүн биздин кардарларыбыз жанагыдай документтерди, тиешелүү документтерди алып келип, бизге кайрылган учурда идентификационный номерин киргизип, аялынын да күйөөсүнүн да идентификационный номерлерин киргизип, караганда бүт болгон маалыматтары чыгат да. Ошол жерден кандай автомашинасы бар, канчанчы жылы чыгарылган, канча куб деген мисалы, канча жер үлүшү бар, канча огороду бар дегендин баары чыгат да. Канча бүт чыгып көрүнгөндөн кийин анан биз ошонун негизинде эсептөө жүргүзүп, анан кийин үй бүлө мүчөсүнө жыйынтык кирешени бөлүп, анан ар бир үй бүлө мүчөсүнө мынча сомдон айлангандан кийин эгерде айланып кетсе, анда төлөнбөй калат, чектелбей калат. Эгерде ошол эмеге ГМУКка жетпей кала турган болсо, анда чектелет. Анан ошон үчүн бизге адистерге келип, документтериңиздерди алып келип, кайрылып, анан маалымат албасаңыздар, мындай отурганда эле мынча бала мындай дей бергенде биз толук маалымат бере албайм да. Жана сиздин мурунку сурооңузга дагы ошо кичине кошумча айтып кетейин. Бизде ошо биринчиден ошо түндүк программасы ишке кирип, биз ошол боюнча көп маалыматтарды алып атабыз. Баягы мал жандыктарын айтпай атам, ушул мал жандыктары дагы кирет да. Анда мисалы үчүн 20 малдарды болсо тиги мелкий рогатый скотко айландырып, анан ошонун баары доходко кирип атпайбы? Анан кээ бирөө отуруп меники жок, мен мынча эмем жок дей беришет, бирок келип эсептеткенде алардын малдары чыгат толтура, автомашиналары чыгат, жер үлүштөрү чыгат, анан эле ага чейин жок айтпай ошонто беришет да. Анан эгерде дагы биздин башкармалыкка кайрылгыңыздар келбесе, жанагыдай санариптештирүү боюнча бизде дагы электрондук калькулятор деген бар. Ошол өзүңүздөрдүн эле смартфондон эле кирип, ошол электрондук калькуляторго кирип, өздөрүңүздүн доходдоруңуздарды болгон сураган данныйлардын баарын туура киргизсеңиздер, эгерде баарына туура киргизип жүрүп отурсаңыздар, аягында сизге чектелеби же чектелбейби ошол жөнүндө эми маалыматты берет да. Сизге чектелет, мына же болбосо сизге чектелбейт деген. Ошондо электрондук калькуляторду пайдалансаңыздар болот. Бирок аяка верный туура маалыматты киргизиш керек да. Мисалы үчүн жашырып койгондо баары бир туура эмес маалымат чыгып калат. Ошон үчүн канча малыңыздар болсо, малды, автомашина бүт баарын киргизип жүрүп отурсаңыздар, анан аягында жанагындай жооп аласыздар да. Бул дагы биздин системадагы санариптештирүүнүн жетишкендиктери болуп атат да. Рахмат. Мен күзүндө 45 жашка чыгам, үлүш жерим жок, пенсияга чыгам. Өзүм баатыр энемин, апамдын жерин белекке алганыма 3 жыл болду дейт. Күзүндө 45 жашка чыгат экен. Күзүндө 45 жашка чыксаңыз, сиз 3 эле жыл болуптур белекке алганыңызга, жер үлүшүн чыга албайсыз пенсияга 45 жашыңыз менен. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт ушинтип бат эле соңуна келип жетти. Алдыда 40 мүнөт артта калды. Анан биз адатыбызча ушу студияга келген меймандарга эркин микрофон беребиз. Динара айым, сиз ушу телекөрүүчүлөргө, Нарын облусунун тургундарына эмне деп кайрыласыз? Урматтуу биздин Нарын облусунун тургундары, баарыңыздарга бакубат жашоо каалайбыз. Ушу биздин өлкөбүздө жакшылык гана болсун, тынчтык болсун. Биздин пенсионерлерибиз үчүн биз ар дайым кызмат жасап келе беребиз. Бар болуңуздар. Айнур айым. Биздин телекөрүүчүлөргө, биздин кардаларыбызга ошо жогоруда айтылгандай мен дагы ошо бакубат жашоо каалайм. Биздин жардамдарга муктаж болбой эле ошо биздин жарандарыбыз
өнүгүп өсүп, ушу өздөрүнүн кирешелери болуп, бир жакшы жашоого умтулуп, ушундай жакшы жашоого жетиштерин каалайм. Ден соолукта болуңуздар, аман эсен болуңуздар, элибизде тынччылык болсун. Ошо биздин категориядагы адамдар аз болсун деп тилейт элем. Ушу майыптар, майып балдар айрыкча ушундай аз болуп, желательно болбой эле койсун деп тилейм ушу. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз бүгүнкү актуалдуу маек көрсөтүүбүздө мамлекеттик жөлөк пулдардын көбөйүшү, алдыда аткарыла турчу иштер тууралуу кененирээк кеп кылдык. Биздин суроолорубузга Нарын райондор аралык эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын башкы адиси Султанова Айнура Мокеновна жана Нарын райондук социалдык фонд башкармалыгынын башчысы Кенжекеева Динара Алчалбековналар келишти. Убактыңыздарды бөлүп, студиябызга келип бергениңиздерге чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздерден келген суроолор абдан көп болду. WhatsApp номерине калтырган бардык суроолоруңуздарга жооп бере алган жокпуз. Эгерде сиздерде ушул суроолоруңузга жооп ала албай калган болсоңуздар, тиешелүү кеңселерге кайрылып, адистерге кайрылсаңыздар болот. Ал эми биз болсо сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта калыңыздар.